Саламатсыздар бүл бүгүнкү сабактын темасы берилгендер базасын түзүү жана жок кылуу. Биз MySQL программасын компьютерге жүктөп алганбыз. Бүгүн берилгендер базасын түзүүнү жана аны жок кылууну үйрөнөбүз. Берилгендер базасын түзүү үчүн create database командасы колдонулат. Ал төмөндөгүдөй синтаксиске ээ. Командадан кийин сөзсүз түрдө жаңы түзүлүүчү берилгендер базасынын аты жазылат. Мисалы, төмөнкүдөй команданы аткаралы. Create database productus db берилгендер базасынын аты, үтүрлүү чекит жана enter басабыз. Мында биз көрүп тургандай запрос аткарылды деген билдирүү чыкты. Демек, команда productus db аттуу берилгендер базасын серверде түздү. Берилгендер базасын тандоо. Берилгендер базасын түзүп алгандан кийин анда сөзсүз кандайдыр бир операциялар аткарылат. Мисалы, таблицаларды түзүү, таблицаларга информацияларды кошуу, таблицалардан информацияларды алуу жана башка. Мындай операцияларды жүргүзүү үчүн кандайдыр бир конкреттүү берилгендер базасын тандап алуубуз зарыл. Ал үчүн use командасы колдонулат. Мисалы, төмөнкүдөй команданы аткаралы. Көрүп тургандай, биз productus db берилгендер базасын тандап алдык. Демек, ушул базанын ичинде түрдүү операцияларды жүргүзүүгө болот. Тактап айтканда, таблицаларды түзүүгө, аларды информациялар менен толтурууга жана башка жумуштарды аткарууга болот. Берилгендер базасын жок кылуу. Берилгендер базасын жок кылуу үчүн drop database командасы колдонулат. Анын синтаксиси төмөнкүдөй. Drop database берилгендер базасынын аты. Мисал катары жогоруда түзүлгөн productus db берилгендер базасын жок кылалы. Ал үчүн төмөндөгүдөй команданы жазабыз. Биз көрүп тургандай запрос аткарылды. Демек, биз жогоруда түзгөн productus db берилгендер базасы серверден жок кылынды. Чындыгында бул берилгендер базасы жок экендигин текшерүү үчүн show командасын колдонобуз. Демек, биз түзгөн берилгендер базасы серверде жок экендигин көрдүк. Ушуну менен бүгүнкү видео сабак аягына чыкты.